Биздин көрүүчүлөр, Манас KG YouTube каналынын көрөрмандары, урматтуу Москвада жүргөн мекендештер, туугандар, дагы бир өзүбүздүн кыргыз тууганыбыз чайкана иштетет экен метро Академика Янгела жакта. Достор, азыр мен силерге толук маалыматтарды берем. Өтө сонун тамактар жасайбыз дейт, туугандар. Козу гриль дейт, аштарды басабыз дейт. Бир сыйра көрсөтүп чыгайын болсун, туугандар, и хозяин өзү менен дагы тааныштырып. Мына, көрүп атасыздар, аябай сонун. Бул жактар кабиналар да бар экен, полный столдорду көрүп атасыздар, мебелдерде мына обстановка өтө жаңы экен, таза десем болот. Мынау телевизордун пульти каякта? Көрүп чыкпасайт. Туугандар, тандыр эт, козу тандырда пышкан. Ким жеген? Караңыздар, мынаны караңыздар, мынаны. Өтө вкусный. Алысбай туруңуздар, азыр жеп көрөбүз, туугандар. Обстановканы көрүп атасыздар, туугандар. Ассалам алейкум, жигиттер, бизди көрөсүңөрбү? Лайк басасыңбы деп коет экен. Жакшы, азыр ээси менен таанышабыз, туугандар. Пока могул жактарды көрүңүздөр. Столдор дагы жаңы экен, менюларын дагы көрсөтсөм мен силерге, туугандар. Азыр мына жактан вид өтө сонун экен, метрого жакын экен, туугандар. Десерт месерт, кыргыз суулары полный бар экен. Орозбек, келиңиз. Бул жак деген биздин өзүбүздүн бизнесмен жигитибиз болот. Орозбек, кандайсың, тууган? Жакшы, рахмат, кудайга шүгүр. Куш келипсиздер. Эл менен учурашып, эмнелерди кылабыз, эмнелерди жасайбыз? Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Чайкана Караван Сарай. Биз эртең менен саат 10дон таңкы 5ке чейин иштейбиз. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, кабиналар бар, беш кабина. Эң чоң кабинабызга 20-25 киши батат. Эмне, кандай скидкалар бар, тууганым? Скидкалар. Эмне, основном баягындай болуп атпайбы, ар бир эле чайкананын өзүнүн бир блюдосу болот да, ширин тамагы болот. Эмне бар? Биз бир эле тамак менен ограничение кыла албайбыз. Бизде, кудайга шүгүр, баардык эле тамактар жакшы. Өзгөчө тамактардын бирөөсү деп айтканыбыздын себеби, так, бирөөсүн айта алабыз, козу гриль деп айтсак Козу болот. гриль да. Тандыр эт. Тандыр эт. Тандырда пышат. Экранда болуп көрсөңүздөр, просто келип жеп көрсөңүздөр билесиздер. Анычы сөз менен жеткире албайсыңар, туугандар, анын даамдуулугунчу. Тандыр эт, ал өзгөчөсү арчага маринад этип, 3 саат маринад этип, 1 саат, 1,5 саатта тандырдын өзүндө чоктоп пышат. Ошол эле ичинде шорпосу, өзүнүн шорпосу тандырдын ичинде кошо пышат. Ошондо, Орозбек, козу гриль дейт экенбиз да, тандыр эт килограммы? Килограммы 1500дөн. 1500дөн да? 1500дөн, плюс шорпосу менен чыгат, чай наны бекер. Чай наны бекер. Минимальный? Минимальный козулар 15 килограммдан 18 килограммга чейин. Кээде болуп калат, 13 килограммдык козулар болуп калат. Ошондо примерно бир 10 адам келсе, жыргап тоюп жеп кетет экен да. Жеп кетет. 10 адам, 10 адамга, туугандар, копейка эле түшүп калат экен суммасы деле, мындай нормальный эле цена. Так, дагы эмне кылабыз? Аштар кылабыз? Аштар бар, казан. Баса кетип айтсак, сөзүң бузуп койсок, таксисттерге чай менен нан бекерби? Бекер, таксилерге чай нан бекер. Да. Плюс еще бизнес ланчтар бар. Биринчиси, экинчиси, салаты, чай наны менен 390 рубль болгону. Биринчи, экинчи, үчүнчү, чай наны менен 390 000. Нормально, туугандар, же Макдональдс же KFC киргенден көрө. Бир сыйра кабиналарын көрсөтсөк. Чоң кабина каякта? Чоң кабина. Уху, мына жерде уже обслуживание болсо керек, тегеринип отурат. Сонун экен, туугандар. Мына форма дагы сонун экен. Бир жерде бир, адашпасам, бир 20дан ашык адам батат го дейм. Жакшы, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Таксопарк иштеткендер, келиңиздер, компания коллективдер менен, туугандар. Бул жакта бар экен дагы бир аз кичинерээк немелери эле, кабинеттери. Мына, туугандар, могул жерге деле бир 10дой адам батат экен. Обстановка өтө сонун, туугандар, обстановка аябай жакшы экен на самом деле. Килограмм ашты канчадан баштасаң? 2300дөн. 2300дөн. Салаты менен. Салаты менен. Салаты менен, ачуу шорпосу, чизасы менен кошо беребиз. 2300дөн экен, туугандар. Мынакей, салаты менен экен. Еще кабиналар, в принципе, баардыгы эле окшош экен. Жакшы, бирок өтө сонун жерде экен. Мына катарда эле бир, эки, үч, төрт кабина бар экен, туугандар. Төртөөнү 10дон 40 адам, мындай айткандачы, это минимум, туугандар. И еще плюс бул жакта залдар бар экен. Той пой дегендер болбой атабы случайно? Болот, сүйкө салуу, жептек тойлор, тушоо кечелер да болду бизде. Куран окулуп тойлор болот, жакшы жаман күндөрдүн баары жогуна кызматка даярбыз. Банкеттерде андай да, киши башына где-то 1000 рубльден айланып атат, средний 1000 рубль. Нормально, нормально эле. Ушул эми анда мынау ланчыңды бизге көрсөтсөң, биз таксистерге, бир өзүбүздүн Москвада жүргөн жамаатка көрсөтүп койсок, туугандар. Мына жерди көрүп атасыздар, туугандар, десерттер бар экен, на выбор десерттер бар экен, туугандар. Хурма штук 100 рубль дейт. О, так, азыр бул жака келип, туугандар, көрөбүз. Эми, туугандар, метро Академика Янгеланын жанында экен. Адрестер болот экранда дайыма. Өзүбүздүкүлөрдү колдобогондо кимдикин колдойбуз, туугандар? Келиңиздер, кичине болсо дагы, чем барып KFC же бул жерде. Так, туугандар, караңыздар, анда эмесе ланч, бир эле тамакты жеп жатасаңыз, туугандар, моундай ланчтар бар экен. Болгону 390 рубль, 390 рубль экен, туугандар. Эмнеге десеңиздер, выборго эки салат бар экен, көрүп атасыздар, овощной либо оливье, туугандар, либо вот мал шорпо, ана кандай эле, мастаба да, суп, туугандар. Үчүнчү, вот, туугандар, аш бар экен, манты бар экен. Мага мынанысы жакты, туугандар, мына гуляш наны, конечно, бекер нан чай, туугандар, көрүп атасыздар, аябай сонун. Мынакей, 390 го, үч тамак жеп кетет экенсиздер, туугандар. Нан чай менен ошондо общий беш болот экен. Ушунда кымбат десеңиздер, анда мен барып сакалымды алып салайын секин. Тамаша, ушундай, туугандар, келиңиздер, номер телефондор болот.